Байыртадан ата бабаларыбыз мекен үчүн, эл үчүн кан жанын аябастан уулдан урпакка аманат катары, көздүн карегиндей сактап, аманат катары тапшырып келген. Бүгүнкү күндө да биз атанын уулу, кыргыздын жараны катары эртеңки урпактарга жаркын келечекти татыктуу тапшырып берүү аманат мойнубузда. Конституцияны кабыл алуу ар бирибиздин колубузда, урматтуу мекендеш. Андыктан баардык мекендештеримди ушул конституцияны кабыл алуу ар бирибиздин колубузда экендигин айткым келет. Ата сөзү бар, кыргыз атабыз: «Өлкөнүн өнүгүшүн кааласаң, өзүңдөн башта», — деген. Ошондуктан өзүбүздөн баштап, бир туунун алдында ынтымак менен биригип, келечекке карай бирге сапарда болойлу.